8-март негизи мусулмандардын майрамы эмес. Биз 23-февраль өткөргөн жокпуз. Эми мен өзүм жаттаган ырымды айтып берип коеюн. Хөр болууну тилеймин. Букет шоколад. Эми сиздерге белек беришеби? Ооба. Жаныбызда дагы бир досубуз турат. Алтын апам, чоң апам. Ай, Азамат, сонун айтат экенсиң. Ошондой эле бүт аялзаттын майрамы деп эсептейм. Ар бир күнү белек берүүгө татыктуу. Анан мен ойлонбоптум, мына 8-мартка эмне белек кылам деп. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Балты эл көрүшү башталды. Мен силер менен Имран Санжарбеков болом. Достор, биз азыр Материнская школа бала бакчасында жүрөбүз. Биз азыр балдар менен тааныштырабыз. Анда эмесе кеттик. Биздин жаныбызда дагы бир сулуу кыз турат. Атың ким? Менин атым Айлина. Айлина, сен 8-мартка кайсыны жаттап келдиң? Маму добрую мою. Анда айтып берчи биздин досторго. Маму добрую мою очень сильно я люблю. Мама любит меня тоже, Аня Мия сен дороже. Мына, достор, биздин жаныбызда дагы бир досубуз турат. Атың ким? Менин атым Алинур. Алинур, сен 8-мартка кайсыны жаттап келдиң? Умар. Жөндөй. Умар, анда сен айтып берчи биздин досторубузга. Кичинекей Умарга калпак абдан жарашат. Умар калпак кийгенде элдин баары карашат. Атың ким? Аделина. Аделина, сен 8-мартка кайсы ырды жаттадың? Алтын апам, чоң апам. Анда айтып берчи биздин досторго. Алтын апам, чоң апам, айткандарын чын атпам. Жомок айтып бергенде мендей болбойт түз капа. Мына, достор, биздин жаныбызда дагы бир досубуз турат. Атың ким? Самила. Самила, сен 8-мартка ыр жаттап келдиңби? Ооба. Анда айтып берчи биздин досторго. Солнышко сияет, птички в небесах. Ласковое солнце в маминых глазах. Поздравляю маму с праздником весны. Подарь мне улыбки и яркие цветы. Биздин жаныбызда татыраак кыз турат. Атың ким? Ажара. Ажара, сен 8-мартка кайсы ырды жаттап келдиң? Для девочек. Анда айтып берчи биздин досторубузга. В нашем садике ребята настоящие солдаты. Целый день войну играют, нас, девчонок, защищают. Биздин жаныбызда дагы бир күчтүү бала турат. Атың ким? Барсбек. Барсбек, сен кайсы ырды жаттап келдиң? Катюша. Анда айтып берчи биздин досторго. Мне не нужен автомат, значит, я уже солдат. Всех девчонок защищаю и конфетам угощаю. Эми мен өзүм жаттаган ырымды айтып берип коеюн. Жаз башталган март айы, күн дагы жылуу жайнады. Ал анткени ошол күн апа-эжемдин майрамы. Эми кезекте конок рубрикасы. Медина эже, баштай бериңиз. Анда эмесе бал тил көрсөтүүбүздүн алгачкы коногу менен тааныштырабыз. Салам, Амир, өзүң жөнүндө досторубузга тааныштырып кетпейсиңби? Мейли. Саламаттарбы? Менин атым Амир. Мен 5 жаштамын. Фамилиям Саматович Амир. Мен 116, 107 садикте окуйм. Амир, биз укканбыз, сен көптөгөн кырдуу талант экенсиң. Таланттарыңды досторубузга айтып бербейсиңби? Мейли, мен макал айткан билем, манас айткан билем, дагы эле ырдаганды билем, билегенди билем, кыргызча стихотворение айткан билем. Азаматсың, анда бизге манас айтып бербейсиңби? Макул, мен айтып берейин. Күндөн күнүнө күн өтүп, күн мезгили келиптир. Айдан айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Ошол кездер Манас 7ге жашы толуптур. Кол канат. Сөзү жакшы келгендей күйүп турган жок болду. Көлдөргө ичинде мындайдан жок болду. Карыгер карбада чыңбагай чыңбай алтынга чыдабай башын жакшы болбой кырбаган мына бир күнү жыйналыптыр. Чоңгостойдун талаага Каракатай мончуда 80 бала барыптыр. 80 карага 85 калыптыр. 80инин ичинде 36 жогу 80 бала алынбады. Ай, Азамат, сонун айтат экенсиң. Анда бизге көптөгөн макалдарды айтып бербейсиңби? Мейли. Жакшы атка бир камчы, жаман атка миң камчы. Биле күчтүү бир жаат, биле мүчтүү миң жаат. Макал макал бучка барып такал. Адам арак жутат, кийин арак адам жутат. Адамдын жылдызында айбан да билет. Ата тарбан бала өстү, эне тарбан өптү. Бир карынмайды бир кумалак чиритет. Адам ойго толбой, бөрү койго толбойт. Азамат, анда бизге ыр ырдап бербейсиңби? Мейли. Атам сыяктуу эл болууну тилеймин. Душманга чийбе табас, көл болууну тилеймин. Сонун айттың. Азаматсың, анда бизге бий бийлеп бербейсиңби? Мейли. Достор, менин жаныма келгиле. Аматта калыңар. Мына достор, конок рубрикасы соңуна жетти. Кезекте сурамжылоо рубрикасы. Арыкеже, баштай бериңиз. Кандайсыңар, достор? Менин атым Акылбекова Аруке. Биз азыр сурамжылоо рубрикасын баштайбыз. Саламатсызбы? Сизге бир суроо берсек болобу? Ооба, болот. Сиз 8-мартта апаңызга эмне белек бергиңиз келип жатат? Апама гүл бергим келип атат 8-мартка. 23-февралдагы балдарга белек бердиңиздер беле? Биз 23-февраль өткөргөн жокпуз. 8-мартты сиздер кандай майрамдайсыздар үйдөн? Үйдө билбейм. Саламатсызбы? Сизге бир суроо берсек болобу? Болот, болот. Сиз 8-мартка апаңызга кандай белек бергиңиз келип жатат? Букет шоколада. Эмне үчүн? 8-мартка. Саламатсызбы? Сизге бир суроо берсек болобу? Ооба. Бул 8-март кандай майрам деп ойлойсуз? Аялдардын. Мусулмандардын майрамыбы? Билбейм. Сиз 8-мартта апаңызга кандай белек бергиңиз келип жатат? Билбейм. Чече элек. Сиздер 23-февралга балдарга белек бердиңиздер беле? Ооба. Эми сиздерге белек беришеби? Ооба. 8-мартты сиз кандай майрам деп ойлойсуз? 8-март жалпы апаларыбыздын, жеңелерибиздин, эжелерибиздин, карындаштарыбыздын, ошондой эле бүт аял заттын майрамы деп эсептейм. Ыйык майрам, жакшы майрам. Сиз апаңызга, эжеңизге, карындашыңыздарыңызга кандай белек берсем деп ойлонуп жүрөсүз? Мен аларга аябай кымбат белек берсем деле, алардын, кандай десем, мен аларга көбүнчө китеп беришти ойлонуп жүрөм да. Анткени аял зат улуу да. Аларга канча кымбат белек берсең деле, баары бир, кандай десем, аял заттын улуулугуна эчтеке тең эмес демекчимин да. Сиз өзүңүз 23-февралда кандай белек алдыңыз эле? Мен 23-февралда, чынымды айтсам, ала элек. Саламатсызбы! Сизден бир суроо берсек болобу? Болот, сураңыз. 8-март кандай майрам деп ойлойсуз? 8-март негизи мусулмандардын майрамы эмес, бирок бул жумада пятница болгон үчүн моундай. Саламатсызбы! Сизден бир суроо сурасак болобу? Сиз күйөөңүздөн же балдарыңыздан кандай белектерди күтүп жатасыз 8-мартка? Мен чалым өтүп кеткен. Мен айылда квартирада жашап атам, балам. Сиз өзү 8-мартка белек алгыңыз келеби? Келет. Мисалы, кандай белектерди? Мен билбейм да, кызым. Мен айылдан кечээ жакында келдим да. Кандай белек алам, кандайын билбейм да. Саламатсызбы! Сизге бир суроо берсек болобу? Ооба. 8-март кандай майрам деп ойлойсуз? Кыздардын майрамы. Бул мусулмандардын майрамыбы же жок? Сиз апаңызга 8-мартта эмне бергиңиз келип жатат? Билбейм, мындай гүл, цепочка, кольцо, ошо. 23-февралда кыздар сизге белектерди беришти беле? Анда сиздер да бербей турбайсызбы? Берген, ооба, берген. А эми сиздер 8-мартта кыздарга эмне белек бересиздер? Ну, шоколад, шоколад. Саламатсызбы! Сизге бир суроо берсек болобу? Болот. Сиз 8-мартты кандай майрам деп ойлойсуз? 8-март аялдардын майрамы деп ойлойбуз. Сиз апаңызга кандай белек бергиңиз келип жатат? Билбейм. Апага негизи белек дегенде апага негизи 8-мартта эле белек бербей, ар бир күнү белек берүүгө татыктуу. Анан мен ойлонбоптум, мына 8-мартка эмне белек кылам деп. Сиз өзүңүз 23-февралда белек алдыңыз беле? Кимден? Мисалы, досторуңуздан. Жок. Эми сиз кимге белек бергиңиз келип жатат көбүнчө? Билбейм. Саламатсызбы! Сизден бир суроо берсек болобу? Болот. Сиз 8-март мусулмандардын майрамы деп ойлойсузбу? Жок. 8-мартты кимдер ойлоп табышкан? Билбейт экенмин. Сиз апаңызга 8-мартта эмне белек бергиңиз келип жатат? Менде апам жок. А так билбейм, цепочка бермек болуш окшойт. Сиз өзүңүз 8-мартта эмне белек алгыңыз келип жатат? Эчтеке. Саламатсызбы! Сизден бир суроо берсек болобу? Достор, мына балтыр көрүшү соңуна жетти. Эгер жаккан болсо, лайк басып койгула.